Мүүгө тийди, все. Мен эме билдирүүчү. Сизден кызыңыз жөнүндө сурайын дедик элек, кызыңыз каякта азыр? Биз мен кызымды күйөөгө бергенбиз, келиңер. Жашы канчада, ошонун жашын билесизби? Ой, жашы бар, бизге, силерге эмне кереги бар ал? Ай, Ажара, койчу. Ай, менин Бул кызым окуш керек да, 16 эле жаштагы кыз го. Ой, ал- Кыргыз мыйзамына ылайык жаш эрте жашта турмушка чыгууга болбосун дейсизби? Ой, ал силерге ишиңер болбосун да. Кыздын келечегин ойлосоң го, Ажара. Мыйзам деген нерсе бар го. Ой, ал мыйзамды эмне кыласың? Ал биз сага жакшы жерге күйөөгө берип атабыз, андай балдар табылбайт азыр. Аны менен бирге атасы даватка барып чогуу жүргөнбүз, тааныйбыз аны биз. Ама силер каяктан айтып атасыңар, мыйзамыңар бизге кереги да жок. Баргыла. Же телевизор жок. Билбейм, ушул үй бүлө менен бирдеңке кылыш керек, сураныч. Кызы жөнүндө маалыматыңыз барбы? Кыз жөнүндө чоң рахмат. 11-ноябрь күнү өзүнөн 17 жаштагы бир бала экен, мен билбейм, таанышсыз бир башка жакта эле жүргөн, башкандай пландар менен ошого турмушка чыгам деп кетти. Элестетсеңчи. Бирок мен айтпагыла, мен айтпагыла. Саламатсызбы? Саламат.